Салам, балдар, баардыгыңарга салам. Бүгүн биз Кармалдын алдына атайын келип жүрөбүз. Бир эжеге интервью алганы келип жатабыз. Саламатсызбы, эже? Саламатчылык. Сиздин атыңыз ким болот? Жамила. Фамилияңыз? Эрматова. Сиз канчага чыктыңыз? 67ге чыктым. 67, карыраак эле болуп калыпсыз. Сиздин канча балаңыз бар? Менин беш балам бар. Неберелериңизчи? Неберелерим 18. Сиздин кыздарыңыздан канчада, уулдарыңыздан канчада? Бир уулумдун эки баласы бар, бир уулумдун төрт баласы бар. Кыздарымдын үчтөн, төрттөн балдары бар. Ошентиң. Сиздин колуңуздагы кичине балаңыздын канча баласы бар? Колумдагы баламдын бир кыз, бир уулу бар. Сиз күйөөңүздүн аты кимчи? Күйөөмүн аты Тоюш, ыраңсуу, урушчаак. Өлгүдөй эле каарыганда урушчаак болуп кетти. Кечке сөгүнүп урушунат. Эже, сөгүнгөндөрдү сотко берип койбойсузбу? Каматып берейинби? Ооба, каматып бериң, эже. Эже, баласын урган киши камалып кетти го, ошондой кылып каматып бериң сотко берип. Майли, жакшы айттың, аны каматайын. Үйүңүздү тартсак болобу? Болот, тартсаңыз болот. Майли. Мына, достор, ошо эженин үйү. Эже, мына сиздин кыз небереңиздин оюнчуктарыбы? Ооба. Жакшы. Уул небереңиз каякта жүрөт? Уул неберем шок жүрөт да. Өтө шокпу? Сиздин келиниңиз барбы? Келиним бар. Келиниңиз тууралуу айтып бере коесузбу? Келиним жакшы эле. Кээде телевизор немени, телефонду көбүрөөк тиктеп. Сиз таяк кармай жатат. Таяк кармайт экенсиз го, таяк менен уруп тарбиялабайсызбы? Ошентейинби? Ооба, ошентиң. Болуптур анда, майли. Эже, биз наркы үйүңүздү тартсак болобу видеого? Болот. Майли, биз кеттик наркы үйүңүзгө. Көрсөткөн аларга. Мына, достор, мына биз ушул эженин үйү, мына үйү, бардак. Ушул эженин үйү экен, достор. Мына эженин үйүнө кайрадан кетебиз.